Деген, не издеп отырсыңдар, айтып койсоңуздар. На предмет всего незаконного ЖП. Эми азыр облыск тинтип жүргөндө, ошону калганын биз милдеттүүбүз да. Ал баягы сөзсүз табыш керек, таппаш керек деген нерсе жок. Бар болсо бар, жок болсо жок. Ал биздин мындай установленный задача менен келген жерибиз жок. Ачыңыз, көрүңүз, ачыңыз. Ачып көрүңүз. Алып кетели. Инде да алып кете албайсыңар. Көрүңүздөр, мына ачып көрүңүздөр. Бар жок ачып. Для изучения. Ничего подобного. Пароли бар. Пароли жок, ачык. Ичин ачып көрсөңүз эле билинет эмне бар экенин ичинде. Рабочий домашний компьютер. Мына флешканы салып текшерип көрөлү. Флешканы коюңуз, посмотрим.